Акылбек Күсембекович келсе өзі жақсы болмай екен, өзі болып кетсе. Урматтуу Бакыт Сергеевич, Данияр Глорович, сіздердің ойыңыздар жақсы, мемлекеттің қазынасын көтерелі депчи. Бирок сіздердің айрым мекемелер бар да. Сіздер толтырып атасыңар, айрымдар урдап тешпей деді. Мен бажын айтмақ елем да, бажыны. Дөн айтқан жоқпын, фактын айтып отам да. Самат мырза, Қантта Милан деген складпы же СВХ бар екен. Азыр ошол жака жүктүн баары кирип атты. Сиздин бир орун басарыңыз келген сайын ошол жактын жүгү көбөйүп кеткен. Өзү ошо Милан жүк ташыт экен, өзү тамбордон ачып калат экен, өзү таркатат экен. Андай болбойт да. Ошондо тамбордон силер ошого менчикке берип койсуң ошого. Планыңарды чыгарып берет. Эмне себептен сен планыңар чыкпай атканы ушундан да. Аякта уурулук күчөп атыптыр. Бир эле мисал айтайын, таразадан жеп атыптыр. Фактын айтып атам. Ишенбесеңиздер, карап көрүңүздөр. Ошо орун басарыңыз келгенден баштап, аяктын объему канчага көтөрүлдү? Мурда келип кеттир, ал кеткенде канчага түштү? Ишенбесеңиздер, азыр комиссия түзүп карасаңыздар болот. Көп деген ишкерлер жумуш калып атыптыр. Көп деген ташуучулар жумуш калып атыптыр. Себеп дегенде монополия болуп баштаптыр. Бакыт Сергеевич, карап койсоң ушуну. Сиздер оюңуздар жакшы, мамлекеттин казынасын толтурасыздар. Бирок айрым мекемелер урдап жетишпей атат. Мен муну айткан жерим жок, фактын айтып атам. Ишенбесеңиздер, комиссия түзүңүздөр, Қантта Милан деген СВХ бар экен, ошону текшерип көрүңүздөр. Анын жүгүн эч ким текшербейт экен. Үстүдөн таможня жетекчилери кандай десем бир добро өрөө эмне эч ким карабайт экен, текшербейт экен. Анын жүгү көбөйүп атат, башкаларга жоолуп атат, казына толбой атат. Ушуну жакшылап карап койсоңуздар. Уруксатпы? Самат Атаевич, жооп бересизби? Жооп берем. Урматтуу Улан Болотбекович, планды толтурууга биз болгон күч аракетти жумшап атабыз. Эч кимге, бир дагы фирмага, бир дагы башка жүк ташуучу жаранга эч кандай преференция же сиз айткандай добро деген берилбейт. Бардыгы мыйзамдын чегинде, мыйзамдын алкагында иш жүргүзөт. Бул биринчиден. Экинчиден, Милан компаниясы бул уполномоченный экономический оператор деген макамы бар, статусу бар. Ошол себептен бул компания киргизген жүктөрүн бир айдын ичинде киргизет. Ошо бир айдын ичинде бажы төлөмдөрүн төлөп берет. Калган компаниялар болсо, алар күнүмдүк киргизген товарына күнүмдүк бажы төлөмдөрүн төлөп беришет. Анан бул жерден сизге туура эмес маалымат жеткирген же сиздин кызыкчылыгыңыз барбы билбейм, биздин кызыкчылык бул жерде жок. Урматтуу Самат Атаевич, менин кызыкчылыгым бuyакта жок. Маалымат жеткирген, туура жеткирген. Бuyакта сиз айткан жок. Сиз эмес, сиздин орун басаңыз Кимсанов Улан Ашимович деген бар. Ошол бүт ушулар кыршабайт дейт. Мен айткан жерим жок. Ага сиздин да күчүңүз келбейт ал кишиге. Ошо таможнядан серик кардинал ошо киши. Сиз айтып аткан сөз жалган. Карап ишенбесе мен айтпайм, бир факт айтып атам. Таразасын текшерип көрүлөчү. Келген жүк менен бuyакта кандай растамаш болгон. Бир факт айтып атам болгону. Ооба, эми кирген жүктөр эми кирген убактысында кирип аткан учурунда бардыгы тең тыгыр таразага тартылат. Жок, ошол айтып атпайм мен сизге. Ошол Миландын склады өзүнүн склады. Ташыган өзү, ачыскалаган өзү, таркаткан өзү. Текшерген киши жок эч ким аны. Ошол себептен айтып атам. Текшерилет, кантип текшерилбей калса? Самат Атаевич, урматтуу төрага, келиңиздер анда комиссия түзөлүп, комиссия менен чогуу текшерели. Мейлиңиз комиссия түзөлүк. Мен макулмун сиз менен. Рахмат. Бакыт Сергеевич, ошону жакшылап карап койсун.